Махыр деген бұл қалың. Шариятыбызда қалың бербесе нике өтпөйт. Бирок жанакындай трехкомнатный квартира кереги жок, андай эмес. Ал туура эмесирээк. Мага кээ бирлер Казакстандан бери жазышты мага. Эмне үчүн мындай деп айтасыз депчи. Аякта ушундай экен, ошактан чыгып кетип. Бизде илгеркиче эле қалың эң азы 10 грамм алтын менен эле болот. Ошол эле мисалы силер кылып атпайсыңарбы? Мынакей кыз алып атасыңар, ошол жерге бир жылкы, анан канча сом бересиңер депутат байке? Я. 100 миң, 150, 200, мына ошол эле бергиле болот. Ошол эле мисалы алса кыз сурайсыңар. Кызым, мына ыраазысыңбы? Сенин калыңыңды ата-энеңе берели депчи. Жок, алар бер, мага бериле десе өзүнө берип коесуңар. Ошол эле идентичныйбыз. Махыр деген эле калың эле деген сөз. Анан кийин ага молдолор бар десе махырга эмне берип аласың? Анын маселеси такыр бөлөк эми. Түшүнөсүздарбы? Анын маселеси бар. Илгеркиче эле кыла бергилечи. Макулбу, молдокем биле ушундай кылып атасыңар да, силер деле айтып атасыңар да, момундай деле. Махыр деп мисалы алса, обязательно мисалы кыздын өзүнө бөлүп бериш керек деген нерсе туура. Ал калың деле ошол кыз өзү алат. Бизде болсо ата-энесине берет. Айырмасы ошол эле болду.